Akşan алганша бар уәдесин үйүп төктө, алгандан кийин өзгөрдү ме? Сурама. Кудайга сенсең, бизге сен дет. Энди уәде берилген деген ол сөйлеу керек. Бул сотта нерсе бере бересин. Арты мындай болот деп те ойлаган жокпуз. Агабыз энди кооланандай жагдай болгондан кийин. Будан кийин ашы сууга жоламайм деп, мени ауылдын имамы күәгер болсун. Уәде бере алам мен. Баласы инвалид болгон, коң кетсен баласы. Жумуш істей алмай кайтып береди энди ол акчаны. Кайыр тилеу үчүн барам да, осы үйдүн акчасын тилеу үчүн. Жалпы калай кол протезин жасауга келе ме? Жасауга пока келмейт. Келисимди бузуу деген әрине бул биринчиден адамгершиликке жатпайт, экинчиден заңсыз. Көп халыктын түйткүлүн чечип жүргөн осы даудамайсыз чакыруудан башка амал болмады. Өмүрүндө эч кимден жардам сураган адам эмесмин балам. Сәрсенбі күні КТК-да.